ИАЭП мамлекеттерине балдардын ден соолугуна жана өнүгүүсүнө зыян алып келе турган сүрөттөр камтылган продукцияларга жана столдо ойнолчу оюндарга карата маалыматтык продукция түшүнүгүн киргизүү сунушталды. Евразия экономикалык коллегиясынын комиссиясы балдар менен өспүрүмдөрдүн ден соолугуна жана өнүгүүсүнө зыян келтирген маалыматтардан коргоо жөнүндөгү сунуштаманы кабыл алды. Армения, Беларусь жана Кыргызстан өлкөлөрдүн социалдык экономикалык абалын эске алып, балдардын ден соолугуна жана өнүгүүсүнө зыян келтирген маалыматтарды коргоо жөнүндө мыйзамга имплементациялоо же болбосо эл аралык милдеттенмелердин өлкө ичинде ишке ашыруу мүмкүнчүлүгүн киргизүү жолун карап чыгууну сунуштоду. Мындан тышкары оюнчуктардын коопсуздугу жөнүндө техникалык регламент көзгөрүүлөрдү киргизүү ишин улантуу сунушталды.